Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков кечээ күнү Баку шаарына түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешинин кезектеги саммитине катышуу үчүн келди. Бул кеңешке Кыргызстан, Азербайжан, Түркия жана Казакстан мүчөлүк кылат. Ал эми Өзбекстан болсо бул уюмга быйыл гана кошулду. Ушуну менен 7-нчи ирет өткөрүлүп жаткан иш-чара өлкө жетекчилеринин сүрөткө түшүү аземи менен башталды. Андан соң өлкө жетекчилери тар чөйрөдө жолугушуу үчүн жыйындар залына кирип кетишти. Беш мамлекеттин президенттеринин башын бириктирген саммитте түрк тилдүү өлкөлөр ортосундагы билим берүү, маданий, инвестициялык жана экономикалык кызматташтык жаатында ар кандай көйгөйлөргө көңүл бурулуп келет. Бул ирет негизги маселелердин бири болуп, мамлекеттер ортосундагы орто жана чакан ишкерликти өнүктүрүү жаатында кызматташуу багыттары талкууланды. Кеңири форматтагы жолугушууда президент Сооронбай Жээнбеков уюмга кирген мамлекеттер ортосунда IT технологиялар жаатында жана жашыл экономиканы өнүктүрүү багытында тыгыз кызматташуусун ушун киргизди. Саммиттин бүгүнкү темасы чакан жана орто ишкерликти өнүктүрүү. Буюрса саммиттин жыйынтыгы менен дагы бир катар тарыхый документтерди кабыл алабыз. Мамлекеттерибиздин ортосундагы соода экономикалык жана инвестициялык кызматташуунун дараметин көтөрүү зарыл. Өзгөчө чакан жана орто ишкерликке колдоо көрсөтүү абдан маанилүү. Кыргызстан түрк өлкөлөрүнөн келген өнөктөштөр үчүн ар дайым ачык экендигин баса белгилейм. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда Түркия, Казакстан жана Өзбекстан менен көп сандагы биргелешкен ишканалар иштеп жатат. Ошол эле мезгилде биз азербайжандык жана венгриялык өнөктөштөр менен ишкерликти өнүктүрүүгө кызыктарбыз. Урматтуу кесиптештер, биз түрк өлкөлөрүнүн ортосундагы экономикалык кызматташтыкка чоң маани беребиз. Уюмга мүчө мамлекеттердин ички дүн продукциясынын жалпы көлөмү 1,5 триллион доллардын тегерегинде. Ошондуктан биз жалпы экономикалык дараметибизди толук колдонушубуз керек. Кыргызстан бул багытта транспорттук коридорлорду кеңейтүү, энергетикалык объекттерди куруу, жеңил энергия жана айыл чарба продукциясын кайра иштетүү жаатында ийгиликтүү иш алып барууда. Дагы бир маанилүү багытыбыз жаштарыбыздын ортосунда достук жана боордош мамилелерди бекемдөө. Бул биздин туруктуу өнүгүшүбүзгө, келечегибизге татыктуу салым кошот деп ишенем. Иш чаранын алкагында Казакстандын тунгуч президенти Нурсултан Назарбаевке түрк кеңешинин жогорку ордени тапшырылды. Жыйында сөз алган Нурсултан Назарбаев мындан 10 жыл мурда түзүлгөн уюм түрк дүйнөсү үчүн маанилүү экенин белгилеп, ага 1 жыл бою төрагалык кылган мамлекет башчысына ыраазычылык билдирди. Казакстандын экс-президенти түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешин мындан ары да өнүктүрүү үчүн бир катар сунуштарын айтып өттү. Сырткы саясат жана жумшак күч саясаты, сауда менен транзит, туризм менен инвестиция, энергетика менен жасыл экономика, шагын жана орто бизнес сыякты элдерибиздин басымдык беретин салаларындагы өз ара ыкпалдаштыгына тең серпин беремиз. Багдарламага маданият менен билим берүүдү, жаштар саясаты менен ден саалык сактоодо цифрландыруу менен жасанды интеллектти деп кошуу кажет. Сондой ак казыркы кезде Казакстан галамат курулуш жумушун жүргүзүп жаткан түркүнүн бесиги деп саналатын Түркүстан каласын дамытууда да бирлесип эңгезүүбүз кажет. Тиешти талдоо жүргүзгөндөн кийин бул кужатка осу жаңы алдыңкы саммиттерде сунулатын бастамаларды ишке ашыруу жөнүндө жол карталары да енгизилүү керек деп санайм. Быйыл Кыргызстан өзүнүн түрк кеңешиндеги төрагалыгын аяктап жатат. Бакудагы жыйында эстафетаны Азербайжан Республикасына өткөрүп берди. Түрк кеңеши түзүлгөндөн бери жалпысынан 55 иш чара уюштурулуп, анын 15-и Кыргызстандын төрагалыгында өткөрүлгөн. Анын алкагында түрк инвестициялык интеграциялык фондунун концепциясы бекитилген. Учурда уставтык документтердин акыркы долбоору иштелип жатат. Түрк кеңеши түзүлгөндөн бери биринчи жолу биргелешкен түрк өнөр жай палатасы түзүлүп, көптөгөн көзгө басарлуу иштер аткарылды. Мындан тышкары Ош шаары түрк дүйнөсүнүн маданий борбору катары жарыяланып, уюмга кирген мамлекеттер менен ар тараптуу алака түзүлгөн.
Биздин президент өзү ушул жылдын аймактардын өнүктүрү жана санарип түштүрү жылы деп туруп жарыяланган. Анан биздин көп мөөнөттөгү стратегиядагы бул эң негизги артыкчылыктардан бири деп киргизген. Ошол себептерден ар бир эл аралык уюмдарда Кыргызстан мүчөлүгү бар болгон тармактарда биздин артыкчылыктардан бири бул ошол тармактагы санарип түштүрүү, соода экономикалык, инвестиция тартуу, экспортко шарт түзүү жөнүндө биздин өзүбүздүн сунуштарыбызды биз айтып кетип атабыз. Бул сунуштар жалпысынан барды туура эле кабыл алып атат. Себеп негизинен алгандан кийин экспортко шарт түзүү бул ар бир мамлекеттин өзүнүн артыкчылыктардан бири. Бул дагы биздин төрагалыгында алкабызда дагы тиешелүү шарттар түзүлдү деген айтсак жаңылышпайбыз. Түрк тилдүү өлкөлөр кызматташтык саммити 2011 жылы түзүлгөн. Алгачкы иш чара Казакстандын Алматы шаарында өтүп, экинчи ирет Бишкекте уюштурулган. Андан кийинки кезек Азербайжанга берилип, 2014 жылы 4-чү саммитке Түркияго жолу кылган. Ортодон түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешинин саммити 3 жылдыктын угуу алып, президенттердин кезектеги жолугушуусу былтыр Ысык Көлдүн Чолпон Ата шаарында болуп өткөн. Ал эми түрк тилдүү мамлекеттердин бул саммитинде Венгрия байкоочу макамына ээ. Кайыр Жайлообекова, Владимир Кулбалдиев, НТС, Азербайджан, Баку.